Мукаш Абдыраев атындагы республикалык атайын адистештирилген музыкалык мектеп-интернаты дээрлик 60 жылдан бери профессионал музыканттарды даярдап келет. Жашыл мурас улуттук бакка тургузуу өнүктүгөн Кумтор Gold Company дал ушул куттуу окуу жайдан баштады. Улуу көчмөндөр мурасы улуттук холдингтин башчысы Теңиз Бөлтүрүк жана мектеп директору кыргыз эл артисти Исрадин Аманбаев ак тилектерин айтуу менен бак отургузуу ишин баштап беришти. Бак тигүүнү салтка айлантып президент Садыр Жапаровдун жыл сайын 5-6 миллиондон көчөт отургузуу демилгесин ишке ашырсак, келечек муундарыбызга абасы таза, экологиясы мыкты, чыныгы жашыл Кыргызстанды мураска калтырмакпыз дейт Теңиз Бөлтүрүк. Садыр Кожоевич баштаган инициативаны биз да колдойлу деп чечтик. Ар бир бала өз нөмүрүндө бак тигип кетсе, ошо бул жалаң мектепте эмес, коллежтерде, университеттерде колдосо, ошо жылга келген биринчи класска, биринчи курска келген студенттер болобу, окуучулар ушулар интасын менен демилгеси менен жардам менен жок деген бир көчө отургузуп койсо ошондо бир эстеликте калчу нерсе болот. Күрөгүн алып шымалана бирге ишке киришкен кумтөрчүлөр менен музыкалык мектептин жааматына компаниянын экология бөлүмүнүн кызматкерлери көчөттү туура отургузуунун сырларын айтып берип жатышты. Ишембиликтен соң Теңиз Бөлтүрүк мектептин ичин кыдырып көрүп, 60 жылдык тарыхы бар айтулуу бул окуу жайдын ремонт иштерине көмөктөшөрүн билдирди. Буйруса Абдыраевчилар кумтөрдүн көмөгү менен жаңы музыкалык аспаптарга да ээ болгону турушат. Кыргызстандагы жападан жалгыз көзгө басар мектебибиз профессионал музыканттарды чыгаруу боюнча. Анан бүгүн абдан жакшы болуп атат. Мына бизге деген Кумтор Gold компаниясынан жетекчиси Теңиз Бөлтүрүк айберген өзү келип, мына бизге деген жардам берип атат, көрктөндүрүү үчүн бизге деген бактарды алып келип отургузушту. Ошондой эле мына музыкалык аспаптарыбызга жардам беребиз деп атат. Өз көзү менен могул жатаканабызды көрүп чыкты. Кумтор компаниясынын жааматы ишембиликти андан ары Мукаш Абдыраев мектебинен анча алыс эмес жайгашкан Алтын Туюн өспүрүмдөрдүн инженердик техникалык академиясында улантышты. Бул жерде компания кызматкерлери каштан, кырым кызыл дарагы сыяктуу көчөттөрдү отургузушту. Болочок ойлоп табуучуларды тарбиялап жаткан бул академияга да Кумтор Gold Company ар тараптан колдоо көрсөткөнү турат. Себеби билим берүүгө багытталган долбоорлорду колдоого алуу компания саясатынын артыкчылыктуу багыттарынын бири. Билимге аябай казыр көп көңүлдү буруп атат өзү Кумтор болсо. Мынакей 5-6 программаны уже жазып атышат. Анан кийин мен азыр мен укканымда ушул фонд атайын фонд билимдин фонду түзүлүп атат. Анан кийин ошол фондко биз дагы баягы ошонун жыйынтыгын көрүп, анан кийин ошондон дагы баягы көп нерсени биз бир жазайлы деп атабыз. Татыктуу билим берүү менен гана мыкты келечек курууга болорун айткан Теңиз Бөлтүрүк Кумтор Gold Company мындан ары дагы илимге, билимге умтулган жаштарга бардык шарттарды түзүп берүүгө аракет кыла берерин кошумчалады.